Салам, достор! Я Инстаграмдан күнүнө шифрди алып жатам, күнүнө заданияларын аткарып атам жана ошондой эле үч жолу бул жакта автокликер мынтип жандырып атам. Автокликерди жандырыш үчүн мына турбо деген жерге киребиз, автокликер дегенди басабыз. 15 секундда ушул жерде туруп турабыз. Бул жерде өзүнүн убакыты кетип атат. Ошол убакыт түгөнгөндө автокликер иштейт. Күнүнө үч жолу бизге иштеп берет. Мынакей, өзү эле автоматтык түрдө 30 секунд иштейт. Шифрден сырткары дагы бул кошелек деген бөлүмдө барабан айланта турган жер бар. Ошол барабанды айлантып, задание аткарыңыздар. Бул жердеги турган бөлүмгө кирип, баардык заданияларды аткарып чыгыңыздар. Кудайым буюрса, мен үчүнчү жумуртканы жарган атам. Сиздер биринчи жумурткада 15 миллион клик, анан 50 миллион клик, ошонун үстүнө эле могу кошулуп кете берет да. Бул жерден мына заданияларды аткарсаңыздар болот. Мисалы, мына Твиттерге, Инстаграмга катталып, кошумча кликтерди мындай алсак болот. Мен мына катталдым. Катталып келгенден кийин мына проверить дегенди басканда алабыз. Мындай жашыл болуп калат. Алгандан кийин күнүнө мындай бонустарды алабыз. Күнүнө могул жерден да эптүү бонус берилет. 6 миллион клик берилет ушул жерден эле, пропускать этпей күнүнө киргенде. Мына колесого мен кирдим, муну дагы алып коеюн. Мындай 200 000 клик сайттан берилет. Телеграмга жайгаштыргам, кайсы сайттан кантип алышты. Мына жерде, мисалы, жана колесо деп айтып атпаймынбы. Мына кошелекту 62 жолу айландырыпмын. 70 жолу айландырганда мага дагы берилет. Мына уже болуптур задание, муну да басып коеюн. Мыналар 400гө жетиш керек экен. Мыналар жете элек экен. Жеткенде ушинтип эле алабыз. Мына кошелек деген бөлүмдө муну басып турушубуз керек күнүнө. Мен буга чейин чыгарганым 2 тонн, анан 5 тонн чыгарганмын. Эми бул жерден акыркы кликерди дагы жандырып коеюн. Күнүнө кирип туруп эле ушул иш аракеттерди аткарып койсок болот. Бош убакытта дагы өзүбүз кликать этип, жумуртканы неме жарууга аракет кылсак болот өзүбүз. Могул жерлерди баскылап, мага төрттөн бере баштады го, үчтөн болчу негизи. Бунун үчүнчү жумуртканын ичинде золото деп коет экен. Үчүнчү жумуртканы 40 тонго чейин болушу мүмкүн экен. Азыркы учурда 1 тонн 5 доллар болуп атканда, 40 тонду эсептей бериңиздер. 40 тонго чейин болот да, 40 тонн болот деген нерсе жок бул жерде. И өзүбүз да мынтип баскыласак болот. Буюрса дагы 40 миллионбу кликать этсем, жарып калат экенмин. Аракетти кыла берели секинден. Баарыңыздарга ийгилик! Мынакей, кандай кылып күнүнө шифрди алсак болот, ошону күнүнө мен Телеграмга жайгаштырып турам. Андан сырткары мен кечээ эле айткам, кайсы сайттан, могул сайттардан мынтип код алып, 200 000 клик алууну.